Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Силер менен кайрадан эле Москва туугандар. Акыркы күндөрү Москвабардын атынан деп биздин атыбызды сатып, дагы көптөгөн иштерди кылган адамдар көбөйүүдө. Ошондуктан мен сиздерге айта кетерим, бизде бир эле телеграм канал бар, Москвабар деген. Мына ссылкасы дагы ошол YouTube каналда. Анан бир эле YouTube каналыбыз бар. Ютубта гана иштейбиз. Инстаграм, андан башка Фейсбук, Инстаграмдан сырткары баягы дагы кайсы Тик Ток, ошондой социальный сеттерде иштебейбиз. Биз бир эле Ютубта иштейбиз. Анан телеграм канал бар, WhatsApp группабыз дагы жок. Ошондуктан ошону эске алыңыздар. Кечээ биз ошондой жалганчылардын бирөөнү туттук телефондо. Тиги регистрация жасайсыздарбы, байке? Да, жасайбыз. Тиги 3 айлык канча болуп атат? 3 ай? Ооба. 7000 болот, таксыр. 7000ге базасы чыгабы? Базада 100% чыгат. Немечи, 9 айлыкчы? Биз мына Сахаровабыз эми өтүп келели деп аттык эле да, ошого. Өтүп келсеңер, 10 000ге жасап беребиз. Өтүп келсек, 10 000ге жасайсыздар э? Базасы чыгабы? Анан 9 айлык каяка коюлат? Базаны полный чыгарып беребиз. Базаны чыгарып туруп, биз сиздерге базаны текшерип туруп, сразу карматабыз. Сиздер Басаң отдел полицияга барып текшерип бере алам да. Аха, сиздер адресиңиздер каякта, неме? Жашаганбы? Жок, негизи эле ошол биз мындай онлайн жиберебизби же алып барып берелиби? Негизи онлайн жибергениңер оң болот. Просто Клин деген, Московский область, өзүм турам да, үйүмчү. Анан просто келгениңер бир аз көбүрөөк болуп калат го дейм, 1,5 саат жүрүш керек. Сиздер могу Москвага тиешеңиздер жокпу? Жана бир дос бала ушул ишеничтүү экен деп сиздин номериңизди берди да. Ал менин акам болот. Акаңызбы? Ооба да, ошондон чыгартат да видеону, чыгарбайт эле да, ишеничтүү деген үчүн. Ал Москвар менен сиздер ошондо Москвар болуп каласыздарбы же кандай? Эми ал акам иштейт да, просто мен акам да ал. Акаңызбы? Хорошо, анда байланышабыз го. Мен неме кылайын, анда Сахаровго барып келейин. Сахаровду деле бүтүрүп беребиз да, таксыр, эгерде кааласаңызчы. Канча болуп чыгат Сахаровага? Сахарованыкы деген ал 5000 болот да, отдельный. 5000 отдельный болот э? Сахарова барып келди, өттү деген эле 5000 болот да. Все, анда хорошо, если что, неме кылабыз го, байланышабыз, байке. Мага рахмат. Кимсиң дейм, атың ким сен? Бакыт. Бакыт? Кайсы Бакытсың? Бакыт. Кайсы Бакыт? Бакыт эле кадимкидей, кандай, кайсы? Кандай кадимкидей Бакытсың? Мен Москвада аталып аттым ким? Ошо Бакыттын да өзү. Сен эмне менин атымды сатып атасың, түшүнбөдүм. Эч ким ат саткан жок, Бакыт эле. Э, Бакытбек, Бакытбек, кыйын болуп калат экен мындай кылбагын. Ол Бакыттын жөн эле документ. Документ жазсаң, сен менин атымды сатып атасың. Мен баягы аксакалмын Москвадагы. Таза биздики. Сен угуп атасың мени, эмне жиндиликке салып атасың, э? Таза биздики. Э, эмне жиндиликке салып атасың дейм. О, таза. О, Бакытбек. Андыктан, туугандар, негизи эле этият болуңуздар. Анан баягы ишеничтүү деп айткан бир эле телефонду айта алабыз: 8 936 111 79 11. Ушул эле номерди биз реклама кылабыз, башка эч кайсы номерди реклама кылган эмесмин. Башка номерди тааныбаймын. Акасы, укасы, эжеси, карындашы, жээни, тагасы дегендер бүт алар жалганчылар. Андыктан бир эле ушул номерди тааныйм, калган номерлерди тааныбайм. Туугандар, этият болуңуздар, негизи эле акча которбоңуздар, бейтааныштарга эч качан акча которбоңуздар, өзүңүздөрдү этияттаңыздар, туугандар. Аман болуңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.